Тоголок баш, кыйшайган каш, итиркейин келе берет берчи мага таш. Бою кыска, жашы кыркта, шыбосу бар анын буттарында. Өзүн сезет, бутта Тарковский, бирок кинолорун көрсөң баары Мырковский. Тартаң торпок, тарта тикток, аны көрүп алып көзгө чыгат сыздык. Бакыт сен даун, ана тачдаун, балакай атып салам сени пиу-пау. Балтикадан бэң, бэң-бэрэң-бэң-бэң, үйгө барып келтек жейсің, еним жеңімден.